Назира жана бизнес дегенде мындай чочуп кетип атам да ичимденчи. Бактылуу болбой жатам, анткени акча жок. Анда турмуш болбойт экен да. Анда мындай болот да: бир ишти таштап бизнеске кирем, бул өтө кыйын нерсе. Менде ичимде чоң акчада, мисалы үчүн, коркунуч бар экен. 30 күн болду, айлыкты жеткирди, ашып калды. А сиз кантип барылдыңыз? Анан майбахыңызга отурганда эмне болуп кетти? Ушунчалык күчтүү аял, эми физически күчтүү аял, бир сильный плечо болсо дейт. Ал кантип болуп кеттиңиз? Балаңа, точнее, балаңа акча тапканды үйрөтпөсөң, уурулукка үйрөткөн болосуң дейт. Кантип дүйнөлүк болдуңуз? Ошону түшүнгөндө анан үй бүлө бакыт болот. Ал акчаң бар эмеси андай эмес. Жок, анан бизнесиңизди айтып атпайсызбы? Бизнесимди айтайынбы? Мына, мен кызык жагы мындай: аягында эмне болот? Ал эркек ошол даражага жетет. Анан ошо чоң акча сизге мындай жан дүйнөңүзгө ырахаттуу эле отурдубу же кыйналдыңызбы ал акча менен? А сен жакшы экенсиң, подкаблучник болбой калдың дешке дебейт да, туура. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Дагы эле болсо биз жан дүйнөнү байытуу, өзүбүздү өстүрүүнүн үстүндө иштөөдөбүз. Бул тема абдан биздин көрүүчүлөрүбүздү кызыктырып аткандыгына байланыштуу жана биздин берүүлөрдү көрүп, алар дагы өзгөрүлүп өсүп аткандыгына байланыштуу дагы бүгүн дагы дүйнөлүк коуч тренерди чакырып отурам. Биздин сыймыктуу агаларымдын бири. Мен ушул жашоомдун жол баштап атканда ушул агамдын тренингине катышып, анан мындай жол жобомду таап кеткем десем болот. Максат Муктаров бүгүн биздин мейманда. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кытайдан бери келгениңизге аябай куштарланып, бүгүн атайын тренингиңизге да катыштым. Анан аябай көп суроо мээмде тим эле кыжы кыжы монтип чыгам, чыгам деп атат. Чыксын. Анан биринчиси мындан баштайынчы. Дүйнөлүк тренер деп атасыз да, кантип дүйнөлүк болдуңуз? Кайсы дүйнөнү кыдырдыңыз ушундай дүйнөлүк тренер деген атка татыктуу болуш үчүн? Биринчиден, дүйнөдө, мисалы айталы, сизге бир диплом берсе, сиз аны айтасыз да, мен ушул университеттен диплом алгам деп, туурабы? Анан көбүнчө ушундай болот экен жашоодо: эгер адам өзүнүн дипломуну же наамыны башка бирөөдөн алса, ага өзү татыктуу болбосо, андай даражага келе албайт экен. Мисалы айталы, биздин тренингде айтабыз: өзүңө берген диплом гана иштейт. Сиз азыр, мисалы, бул кесипти тандаган жоксуз да, туурабы? Же дипломуңуз жок бул кесипте? Бул кесипте жок. Өзүңүз тандадыңыз, эл кабыл кылдыбы? Ооба, кабыл. Ооба, кылды. Ошо өзүңүз кабыл кылган дипломду эл кабыл кылат. Бул ушундай психологический закон. Мен эгер дүйнөлүк коучмун деп өзүм кабыл кылгандан кийин, ошо дүйнө кабыл кылат. Ошол биринчи Кыргызстандан башталды. Буюрса, бул жолу келгенде өтө көп мени тааныгандар, ушундай фанаттарым, шакирттерим ушундай көбөйүптүр. Уже мен өзүмө жанакы айткан өзүм мен дүйнөлүк коучмун дегенди эл кабыл кылып атат. Ошон үчүн бул дүйнөдө эгер сиздер бирдемке кааласаңыздар, биринчи өзүңүздөргө диплом бересиздер. Мен өзүмө дүйнөлүк коуч, инвестор, бизнесмен деп диплом бердим, ошону иштеп атат. Хотя менин өзүмдүн формальный дипломум экономист. Ушундай секрет бар. Сонун, агай, мен канча жыл мурун эле жаңы ушу тренерлер жаңы чыгып атканда, ошондо катышкам да сиздин сабагыңызгачы. Анан ошондо менин элесимдеги Максат Муктаров ал жөнөкөй эле бала болчу, өлө жөнөкөй эле бала болчу да. Анан бүгүн сиз тренингде айттыңыз да, майбах менен депчи, мен миллионер болуп кеткем. Ооба, ошондой болду. Ал миллионер болуп кеткениңиз чын эле болуп кеттиңизби же азыркы өзүңүзгө берген наам сыяктуу эле ал дагы? Жок, бул жагы чын эле уже, анткени биз иштеп таптык да. Андан мурда мен миллионерди деле мен айткан жокмун, булар элдер айтат да. Анткени мен кылган ишим эмелер боюнча ошондой биздин обороттор, мисалы, акыркы, особенно пандемияда мен бизнеске жаңы эле кирдим, чоң бизнеске. Ошо бизнеске жок элеңиз го. Ооба, бизнеске жок элем, туура айтасыз. Анткени мен жакшы окуган бала элем да, отличник. Отличниктер обычно бизнеске кире албайт да. Ошон үчүн кыйналдым мен. Бирок бул дүйнөдө менде синдром отличник бар экен деп туруп, ошону таап, мен андан чыга баштадым. Кантип чыктыңыз? Биринчиден, отличниктер мындай, мен жакшымын деген эме бар да, ошондой болуш керек күтөт да. Мен жаманмын, жаман болсо да норма, бирөө мени жамандаса да норма. Жаман болгонду кабыл кылдым. Анткени менде бир страх бар эле, плохой Макс деп бир орус психолог тапкан. Мен ошону изилдесем, чын эле мен плохой Макс болбой деп туруп, бирөөгө аябай жакшы көрүнөм, бирөө мени мактасын дейм же корком. Максат байке эме кылбай койду дегенден коркуп, анан баарына жакшы боло берем. Ошондо ошол плохой Макстын коркуусун жеңип, азыр плохой болсоң деле, жаман Максат болсоң деле, макул, кабыл кылам. Ошондо синдром отличниктерден чыгасыз. Азыр жаман боло албайсыз да. Эгер бир адамда синдром отличника болсо, ал жаман болом деген бир эмени кабыл кылбайт. Ошону болбош үчүн ар нерсе кылат: иштебей да жүрө берет, башкалар менен жүрө берет, өз убактысын коротот, өзүн өнүктүрө албайт, ушундай болот да. Ошону биринчи синдром отличниктегилерге айтмакмын: сиздер бирөө жаман деп койсо, ал норма, бирок эч кимди эле жаман дебейт, бирок ал башыбызда да. Ошого азыр көп нерсе өнүктү, ошо төрт тармактан кетти да. Биздин өнүктүргөндө төрт тармак: бул жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, анан бизнес же иш, анан коомдогу ордуң. Ушу төрт тармактан параллельно өнүкпөсө, бир жагы аксай берет. Жеке өнүгүүдө бул өзүңдүн Бул физикалык жактан, физиологический жактан өзүңдү кандай, мисалы, жөн айталы, денеси, анан акылы, илими, билими, сүйлөгөнү, ошолордун баары жеке өнүгүүгө кирет, өзүнүн өзү менен связанный нерселер. Иш? Экинчи жеке өнүгүү биринчи, анан мындай уровень менен келсек, даже жеке өнүгүү өтө маанилүү, баарына жардам берет. Анан үй бүлөлүк бакыт. Үй бүлөлүк бакыт, мисалы үчүн, мен түшүнбөй атам го, эрге эмнеге тиеримди. Жок, мындай да, көп адамдар, мындай жөнөкөй жашаган адамдар бактылуу болбой жатам, анткени акча жок, бир шарт бар башындачы, ошону эле кармап алышат да. Мен өзүм өзгөчө акчасы жок бактылуу болдум, мындайча айтканда, үй бүлөнүн эмесин чечтим. Сырын чечип алдыңыз. Сырын чечип алдым. Мисалы айталы, жөнөкөй эле, сиз аял кишисиз, эркектер бар. Мындайча айтканда, эркектер түз сүйлөйт, аялдар кыйыртма сүйлөйт. Мунун айынан канча эме талаштар чыгат, туурабы? Мисалы, келинчегим күз келип калыптыр, суук түшүп калыптыр десе, мен мындай карайм: «А, туура айтасың, сентябрь болуп калыптыр», — деп коем, туурабы? Сиз түшүндүңүз, э? Эркектер түшүнбөйт. Эркектер мени түшүнөт: окей, сентябрь болуптур, суук түшүп калыптыр. А келинчегим эмне дегиси келди? Шуба алыптыр. Вот мына, өзүңүз түшүнүңүз, э. Мен буну билбеген эркек үйдө кырыш талаш болот. Ошон үчүн мындай жөнөкөй, элементарный үйдөгү нерселерден башташ керек. Анан бала тарбиялоо, ошол сыяктуу. Анан кийинкисине өтүңүз, эмне дедиңиз? Кийинкиси жеке өнүгүү, үй бүлөлүк бакыт, анан иш. Мисалы, иште көп элдерге совет берет элем: азыр айлыкчылыктан чык, айлыкчылыктан чык деп атпайбы, ишти таштап сразу бизнеске башта, бизнес башка. Мен өзүм бизнеске канча жылдан бери кире албай жүрдүм. Мен бизнеске баштаганда бир партнер менен кирдим, ал жакта өтө тажрыйбалуу. Бир ишти таштап бизнеске кирем, бул өтө кыйын нерсе. Ошого менин советим: айлыкты ташта эмес, айлыкчылык менталитетин ташта. Акчаң айына келсин эмес, сен суммаларды каала. Бир жумада келип калабы, бир күндө келип калабы, ошентип ойлонуш керек, айды күтпөй. Анан айлыкчылыкта мындай да, аяктагы эң чоң эме эмне, стратегия: ошол айлыкты жеткириш керек. 30 күн болду, айлыкты жеткирди, ашып калды. Жөнөкөй жумушчу эмне кылат? А, уже успешный болдум, колумда ашып калды, ошону коротуш керек, туурабы? Ашып калды, эмки айда да айлык алам да. Ошо как будто постоянно айлык корото берет. Мисалы, бир мисал айтайын сизге. Чикагодо 100 жыл мурда же 200 жыл мурда, 150 жыл мурда кулдарды алып келген, туурабы, Африкадан. Анан алып келип туруп, иштегиле десе, иштебей коюшат. Эмнеге десе, курсак ач дейт. Макул, тамак дейт, жейт. Дагы иштегиле десе, жок дейт. Эмнеге десе, суук болуп атат дейт. Алар Африкада ысык, Чикаго суук. Анда кийим берет. Анан иштеп келишет, кечинде турат. Эмне турасыңар десе, бир эс алып, анан иштейли дейт да. А, макул, анда бияка жаткыла дейт. Кулдар ошентип иш кылып атабы? Эми азыр мен айлык алсам, эмне кылам? Тамак жейм, кийим алам, анан квартплатамды төлөйм. Акча барбы? Жок, туурабы? Ошондой эле сыяктуу болуп атат да. Ошого бул жерде ушуну жакшы түшүнүш керек болот. Баягы кулчулук немеге түшүп алат экенбиз да жана айлыкка байланып алат. Эми бул жерде биз түшүп алабыз же сизди түшүрдү. Сизди эч ким тааныбайт, бирок бирөөлөр бар, сизди тез мындай, эми алар чоң кишилер да. Мындай сиздин айылда төрөлдүңүз, эч ким билбейт сизди, бирок программа куруп койгон үчүн ошол программа менен жашайбыз. Ошондон чыктыңыз? Чыгып атам. Чыгып атасызбы? Тамам, мындай неме, аягына чейин чыга элексиз. Жок, эми аябай чоң успешке жетсем, мисалы, чоң даражада чыккан болом да. Анан кийинкиси эмне дедиңиз? Кийинкиси коомдогу ордуңуз. Ал бул жанагы эмне, атактуу болгон үчүн элеби же? Жок, коомдо ордуңуз деген, мисалы, ар кимде коомдо бир нерсе болгусу келет, туурабы? Мисалы, жөнөкөй деле адам мындай достору менен чогуу, ал достор аны кабыл кылсын деп, аларга чай бергиси келет. Мисалычы, туугандар менен арасында бирдемке болот, туурабы? Ошол любой адам социум болгон үчүн коомдо бир ордум болсун дейт да, мындай элдер мени кабыл кылсын дегенчи. Ошого дагы өнүгүш керек. Мисалы, айталы, сиздин айылдаштарыңыз болсун же эме болсун, алар да, алардын ичине кирип, ал жерде да бир ордум болсун же мени, мисалы, пунктуальный дешсин дейт же мындай бул берешен же бир какой то бир нерсе күтөт го элденчи. Ошол нерсесине да максат коюш керек да. Аны каяктан билебиз? Мен сизге айтайын. Мисалы, байыган киши, определенный состояние жеткен киши мындай коомго бирдемке кылгысы келет да ичиненчи. Ал планы болбосо, аны ашпаса, уже наркыларга таасир берет. Ошого аны дагы азыртадан баштап алып кете бериш керек. Не обязательно известный болгондо анан мындай кылам дебейчи. Азыр досу бар, беш досу бар, мисалы, туурабы? Аларга мындай чай берип коет, анан же эме болот. Мындай коомдогор деген мындай да: өзүнүн үй бүлөсүнөн башка, туугандарынан башталат. Туугандары, алыскы туугандары, айылы, анан шаары, анан ошентип чоңоюп Кыргызстан, анан дүйнө. Ошолордун баарына план коюп алыш керек да. Менин төрт тармактуу эме пландарым бар, эме максаттарым бар, кыялдарым бар. Үй бүлө, жеке, ой, үй бүлө дедиңиз, э? Биринчиси жеке өнүгүү, кайталап. Жок, үй бүлөңүздүчү, кое туруңузчу. Үй бүлөңүздө мен азыр уулум экөөбүздүн эле мамилебизди же болбосо апам болуп мамилебизди чыңдай турган болсок, бул үй бүлөгө кирет, э? Туура, туура. Балдарыңыз, келинчегиңиз. Үй бүлө экен деп эле тим эле шашылыш түрдө эрге тие калышым керек болуп атабы, кандай? Жок, эми сиз, мен сиздин жашооңузду жашаган жокмун, өзүңүз билесиз. Мен просто ошо үйрөнгөн нерсе айтам. Мындай нерсе да: мен аял кишилерди көрдүм, эми мындай канчалык эркек сымал болуп, ушунчалык же физический жактан же көп акча тапса дагы, в любом случае аялдын табиятына сильное плечо керек дейт. Алар айтып атат, мен айткан жокмун, мен аял киши эмесмин да. Алар айтып атат, мындай «Пацанка» деген бир программа бар Россиядачы, моундай штангисттер да, эми культуристтер. Ушунчалык күчтүү аял, эми физически күчтүү аял, бир сильный плечо болсо дейт да. Ал сильный плечо не обязательно эме күчтүү, жөн эле ошо арык эме болсо деле, чечкиндей болуп, чайга алып барып жүрүм сага, мындай ошол сильный плечо сыяктуу да. Биз ойлогондой мындай тигинен тиги күчтүү, балким, ал аял киши тигини көтөрүп койду дегендейчи. Ошого сильный плечо деген бул табият. Сильный плечо, мисалы, эркектер определенный табияты бар. Мисалы, бизге сыртта согушкан, анан кыйналсак да эме, алар бизге наоборот күч берет, конкуренция күч берет, атаандашкан күч берет. Аялга күч жоготот да. Аялдар чогуу иштегенге, бирөөнү ээрчигенге. Эмнеге сиз кыйырма айтып атат да аял киши? Менин келинчегим эмнеге кыйырма айтып атат? Мен сурадым да, мындай түз эле айтпайсыңарбы десем, жаратылыш ошондой экен, кызым да ошондой, апам да ошондой, баары аял киши ошондой экен. Анткени, мисалы, күз келип калды десе, а мен сага шуба алып берем, албетте, эртең баралыбы десек, уже жолдошу эмне болду? Чечкиндүү болду, артынан ээрчиди, анан кубанды, анан энергиясы чыкты, туура? Ушуну күтүп атат да. А буну билбеген эркек шубаны алып эмне кыласың, азыр акча бар беле? Көрдүңүз, кандай нерсе келди. Ошону түшүнгөндө анан үй бүлө бактылуу болот. Ал акчаң бар эмеси андай эмес. Бай болсоңуз дагы үй бүлөнү отдельно тренировка кылышыңыз керек, вложение кылышыңыз керек, жумасына гүл алып келиш керек эркек ушундай. Аял болсоңуз, эгер үй бүлөлүк целиңиз болсо, анда аял киши кандай кылса эркекке эме берет, мындай түрткү берет, энергия берет, мындай поддержка болот, ошону билиш керек да. Анысы жок болсо, бүгүн тренингде айтты го, менин жолдошум поддержка кылбай атат, андай дейт да, анан меникини укпайт дейт. Анан айттым да, сиз аныкын угасызбы дедим. Аныкы мага жакпайт дейт, пожалуйста, туурабы? Аныкы жакпаса, ошол эле сыяктуу тигиники жакпайт. Ошон үчүн аялдар өздөрүнүн планын кыла бериш керек, эркек жолдошу да өзүнүн планын кыла бериш керек. Анан орточо нерселери бала чака, үй бүлө, анан совместный. А так, мисалы, менин өзүмдүн хоббилерим бар, эмелерим бар, аны келинчегим айтса, мага жакпайт. Анда ал эмне, аны түшүнбөгөн үчүн ал өзүнүн пикирин айтса, анда мага поддержка болбой калат да, пикир болбой калат. Пусть аял кишилер ошо маникюр, педикюр, өзүнүн эмелери бар, кыла берсин, эркек айткан кереги жок. Мисалы, маникюргө барайын, маникюргө барайын десе, эркек маникюрду түшүнбөйт да, туурабы? Аны эмне дейт, аны эмне дейт да, ошол сыяктуу да. А аял, эркек аны түшүнбөйт, а эркекти аял ошондой түшүнбөйт да. Мен айттым, мисалы, өзүм жаккан жагым, коучингге барам, тигиге барам дегенде, башкы убактарда ал жерден акча чыгабы, мисалы да, туурабы? Мен макул, акча чыгат деп өзүм оправдание кылып атам, эме кылып атам, бирок ал жерде мен акча үчүн көп эме кылбайм да. Ал жерде менин каалаган хоббим, мага жагат. Келинчегим просто азыр бизде ошондой: мен эмне кааласам, келинчегим кабыл кылат. Ал эмне кааласа, мага жакпаса да, жакса, неважно, аныкы да, кудай берген. Анда эмне кылам? Мен аныкын кабыл кылам, экөөбүз жакшы жашайбыз. А мындай жеке өзүңдүн жекелигиңди коргоо деген нерсени биз жакшы кабыл албай атат окшойбуз да. Мисалы үчүн, мага жакпаган нерсени, сиз менин жолдошум болсоңуз, эмнеге аны жасап атасың деп кечке эле кийлигише берүү, сиздин ындыныңызды өчүрүү же болбосо мен бир жакшы артист болом десе, артист эмне кыласың, артистте аял болмок беле деп сиз кийлигише берсеңиз, анда турмуш болбойт экен да. Анда мындай болот да, анда мындай болот: үй бүлө болду, мындайча айтканда, бири бирини отмена кылып коюп атат да. Ойлоңуз, сиз ушунча күчтүү, аны коргогонго аракет кылып атасыз, продуктивный нерсе жок, байыганга, бактылуу болгон жок. Ошол жерде негатив кирген ордуңуздарда турасыздар да. Мындай айтканда, бул жолдошу менен аял болот, адамдын ичи дагы ошондой болот да. Өзү каалаган каалабай, элдикини ойлоп, ошондой кандай өзүн кармап калат. Мындай бүт энергияны, бүт ошол ресурстарды ошол негативди оңдогонго кетет. Ошого эгер мен сизди кабыл кылсам, анткени сизге жаккан нерсени Кудай берди да, нар жагыңызда бар деген сөз да. Бул эми өчпөйт да, буну жапсаң да өчпөйт, эме кылсаң да өчпөйт. Ошону адам түшүнүш керек. Менин келинчегим ушундай, даже артист болсо, ушундай болду, артист болду. Ал тиги эмнеге кабыл кылбашы мүмкүн? Анткени эл эмне дейт же ошондой деп коркот да. Ошол сыяктуучу. Ал деген сөз, адам өзүн сүйбөйт. Эгер мен өзүмдү сүйбөсөм, келинчегимди да сүйө албайм да. Эл эмне дейт кылат. А мен өзүмдү сүйсөм, келинчегим хоть эмне болсо дагы, мен уже кабыл кылам дагы. Элдердин пикири маанилүү эмес да, анткени жоопкерчилик келинчегиме менмин. Эл мени келинчегим багабы, туурабы? Мен элдикин айтканын кылып туруп, келинчегим менен подкаблучник болом, тигиндей болом деп эме кылсам, бала чакам калып калса, эме болсо, аны ким жоопкер? Тиги дүйнөгө барганда Кудай эмне деп сурайт? А сен жакшы экенсиң, подкаблучник болбой калдың бейишке дебейт да, туурабы? Любой кыйынчылыкта сен турдуң, элдер сени подкаблучник деди, мындай деди, неважно. Мен байкадым да, элдер, бир адам самолюбиясы жогору болбосо, өзүнүкүн кабыл кыла албайт экен да. Элден коркот экен, уялат экен, мындай кылат экен. Өзүнүкүн жогору кылганда, уже Кудай менен болот, өзүнүн каалоолору болот. Анан эгер Кудай ал кишини белек катары берди да, мен келинчегимди сатып албадым, мындай кылбадым, мага атайын иштебедим, мындай кылбадым, берилди, туурабы? Кудайдан белек берилди. Эми белек берилген нерсени критика кылсаңыз, жакшы, жаманбы? Жаман. Анан критика кыла берсеңиз, наалый берсеңиз, анан эмне болот? Алып коет. Алып коет, ошол сыяктуу. Ошон үчүн ошого этият болуш керек да. Эми тагдырда ар нерсе болушу мүмкүн, бирок жашоого машыкпай кирип калганда, бир аз таяк жеп калабыз же вообще эле машыкпай кирсек, балким жыгылып калабыз да. Но кайра турганыңызда аябай күчтүү турасыз да. Анан жанагы суроону бергим келип атат. Мындай, мен мисалы үчүн Назира жана бизнес дегенде мындай чочуп кетип атам да ичимденчи, койчу, кандай бизнес депчи. Анан ошо сиз жана бизнес болуп аткандачы, ушул нерсени кантип байкалыштырдыңыз? Анан менде ичимде чоң акчада, мисалы үчүн, коркунуч бар экен. Чоң акча келсе, мен эмне кылам, аларды кантип эмне кылам дегендер бар экен. Эми килейген үйдү эмне кылам, кычыраган майбактарды эмне кылам деген нерселер бар экен да. А сиз кантип арылдыңыз? Анан майбакыңызга отурганда эмне болуп кетти? Биринчиден, биз эмне кылсак же эмне болсо, ошого эмне үчүнгө жооп бергенбиз. Бүгүн сиз интервью алып атасыз, өзүңүзгө эмне үчүнгө жооп бердиңиз, ушул жердесиз. Мен да эмне үчүнгө жооп берген үчүн ушул жерде отурам. Любой адам эмне үчүн жооп берсе, ошону кылат. Эгер жооп бере албаса, анда биз аны жалкоолук деп коебуз. Жалкоолук жок, бир нерсе кылып атасыз го, анан жалкоо мындай деп атам, жок. Эмне үчүн ошону кыласыз? Жообуңуз жок. Элдики болушу мүмкүн, бирөөнүкү болушу мүмкүн. Эгер сиздики болсо, ал жерде жалкоолук болбойт, эрте ошол момент көтөрүлөсүз да. Эми сиздин айтканыңыз туура. Мен коучмун, сиз мисалы айтасыз, өзүңүздүн эмеңиз бар, анан кантип бизнес деп атасыз, туурабы? Бул бизге мындай бизнес жөнүндө түшүнүк берилген эмес да. Мен бир автордон жакшы нерсе мага тийди да, ошол жакшы нерсе болду, мага аябай жакты. Эгерде балаңа, точнее, балаңа акча тапканды үйрөтпөсөң, уурулукка үйрөткөн болосуң дейт. Бул өтө маанилүү нерсе. Сонун сөз экен. Мага аябай жакты. Эгер мен чынында балама акча тапканды атасы катары же апасы катары үйрөтө албасам, кичинесинен ар түрдүү техника бар да, туурабы? Анда ал чоңойгондо бир кесипке кирип же бир госслужбада иштеп жүргөндө, ал эмне кылат? Коррупция. Коррупция кылат же уурдайт, түшүндүңүзбү? Уже аны ким кылды? Ата энеси акча тапканды үйрөтпөдү. Конечно, биздин ата энебиз өздөрү да билбейт акча тапканды, мисалычы, бизнесмен болбосо. Значит, ушул жерден ушуну түшүнүш керек экен да. А балдар өтө маанилүү, 6 жаш бала эми ушул сыяктуу да. Эми бизнес боюнча буну эмнеге айтып атам? Ар бир адам акча келе турганды бир эле айлыгынан ойлобош керек. Аябай көп возможность бар. Мисалы, өзгөчө азыркы возможностьтор. Мисалы, мен коучмун, подписчик болуп атат. Азыркы замандын бир жаңы баалуулугу чыкты. Мурда алтын бар эле, жер алып коет эле, баягы ценный бумагалар бар, ошондой. Ошонун бирөөсү азыр attention деп коет, внимание. Ал деген сөз подписчик деген сөз. Бул өзүнчө чоң возможность. Азыр мен ушунча подписчигим бар, мисалы, кытайлар менен сүйлөшкөндө уже алар уважать этет, как будто менин алтыным бар, банктагы алтынымды көргөндөй кылыпчы. Анткени возможность көп да. Кадыр барк берет экен да. Кадыр барк берет. Бул деле как будто сен майбактан күчтүү ал, билесизби, Кытайда. Миллион подписчигим бар дей бер да. Бар, меники 1,6 миллион. Сиздики канча? 1,6 миллион. Чын элеби? Ошончо болуп кеттиңизби? Сиз билбейсиз да муну, караңыз. Ал кантип болуп кеттиңиз? Эми ал секрет, эми ал жагын билбейсиз. Анан? Ошол, мындайча айтканда, бул замандын талабына жараша кетиш керек. Мисалы, айтып атат, азыр элдерди кыска эме болуп калды, короткий память, баягы мындай фотография. Ошон үчүн Тикток өнүгүп кетти да, туурабы? Тиктоктон мурда Инстаграм, андан мурда Фейсбук, туурабы? Ютубка азыраак көп кишилер, мындай любительстер, ошо сизди фанатыңыз кечке көрөт аягына чейин, а так жаштар көрбөшү мүмкүн. Анын себеби, значит, азыркы заманда бир эмени, бир информацияны дейли, жакшы бир сабакты ушунчалык кыска кылышыңыз керек. Ушунчалык кыска кылсаңыз, еще тем более анын сөздөрү эмес, ошонун видеосу менен болсо, уже баягындай преубеждениялар бар го. Мисалы, моуну билесиз да, туурабы? Бул жигит эмне кылды? Бул сүйлөбөйт, музыка менен ушундай. Кечке эле мынтип берет го. Дүйнөнүн баарын колго алды, туурабы? Значит, бул баягындай тилдерди, анан какой то эмелерди, преубеждение бар го. Барьерлердин баарын. Барьерлерин өтүп кетет. Анткени бирөөсү азыр бир арабча сүйлөп атса, анын видеосун көргөндө башка улуттагылар уже кыйналат да, уже мындай блок бар да, өткөрбөйт. Ошо биз орусчаны көрөбүз, туурабы? Англисче болсо түшүнбөй калабыз деп өткөрбөйбүз, ушул сыяктуу да. Ошон үчүн бул жерде азыркы заманда бир информацияны ошончолук кыска, визуальный бериш керек да, музыкасын кошуп. Ошондой бир бизнестер, ошондой бир түшүнүктөр, ошондой бир тренингдер, ошондой нерселер болуш керек. Ошол киши ийгиликтүү болот да. Жок, анан бизнесиңизди айтып атпайсызбы? Бизнесимди айтайынбы? Мына, мен кызык жагы мындай: менин бир техника үйрөнгөнмүн да. Мындай техника: сиз караңыз, эгер бир нерсени план кылдыңыз, бир жолу кылдыңыз, эки жолу кылдыңыз, үчүнчү кылганда уже токтотуңуз. Кудай ал жерде, тагдыр токтотуп атат, ал нерсе болбой атат, ошол знак. Знакпы ошол? Ошол знак. Үч жолу кылдыңыз, уже бүттү. «Не сдавайся» деп айтат го. Меники ошондой эмес да. «Не сдавайся» деп кылып келип атасыз, анан азыр жакшы болсо, кылып кете бериңиз, проблема жок. Эгер туура эмес болсо, анда меникини кылып көрүңүз. Бир кылдыңыз, болбоду, эки кылдыңыз, болбоду, үч кылдыңыз, болбоду, токтотуңуз. Ал жеңилгендик болуп саналбайбы? Ал жеңилдик болсо, ал тагдырда мындай: мисалы, сиз бир нерсе целди кааладыңыз да, кудайдан жолду мынтип атасыз да: мен могул жерде бир целим бар, туура, максатым бар, ошого ушул жол менен барат деп атасыз. Сиздин оюңузча ушул жол менен баратат, бирок тагдырдын жолу андай болбошу мүмкүн. Биз жолубуз тагдыр менен барылат, а бул жол адамдын ойлогон жолу. Сиз өзүңүз ойлоп атасыз, ладно, дүйнөдөгү адамдар чогулуп ойлосун, неважно, адамдын жолу. Дүйнөнү ким башкарат? Дүйнөнү кудай башкарат да, туурабы? Значит, дүйнө сиздин каалаганыңызды, кудай сиздин каалаганыңызды өзүнүн жолу менен алып баратат. А биз ал жол эме деп атабыз, нелогично, ушуну менен болмок беле? Ушу мен биринчи келгенде, эсиңизде барбы, мен буну ачык эле айтып берейин, биринчи келгенде логикага салгам. Ал убакта мынчалык өнүккөн техникаларым жок эле, 2017, 18жылы. Биринчи Кыргызстанда таанымал коуч болуш үчүн эмне кылыш керек дегенде, известный кишилерге барыш керек, анан ким менен, Давлатов менен сүйлөшүш керек, мындай мындай, туурабы? Логика туурабы? Туура. Бирок андай болбойт экен. Чакырдык го, эч ким келбеди, туурабы? Тагдыр мени именно сиз менен алып кетет экен. Единственный известный киши сиз келдиңиз, туурабы? Ошон үчүн жөнөкөй адам менен кетип атат, анын артында кудай бар да. А эгер чоң адам десеңиз, ага берип коесуз да. А жөнөкөй, кичинекей нерсе менен кудай ошолор колдонот. Кудайдын күчү көп да, кудайга не важно, кичине чырпык колдонуп деле сиздин эмеңизди аткарып кое берет да, анткени аркадагы күч чоң. Ошого сиз бир нерсени наставить эткенде, эгер аябай көп наставить этсеңиз, целиңизден көп жолду наставить эткениңизде, кудай сиздин эң көп каалаганыңызды берет, анда жолду берет, анан тияк жар эме, целге жетпей каласыз. Ошого мен ушул техниканы колдонуп атканда бияка келдим 2020да, 10-январда. Анан Кытайда пандемия башталып кетти. Анан келинчегиме жаздым да, уже келе бергиле депчи, самолеттер учуп атат, эме болуп атат, барбайм деди да. Анан мындай жүрсөм, кытайда жашаган досторум Малайзиядан Кытайга барбай кайра келиптир, Кытайда мындай болот экен, мындай экен, как будто пандемия ошол жакта болуп калып кала турган десепчи. Анан алар айтса, дагы эме болуп, дагы келинчегимен сурадым. Анан үч жолу сурагандан кийин уже ушул техника колдондум: бир нерсени бир кылдың, эки кылдың, үч кылдыңбы, аны токтотосуң. Анан ага айттым: «Сен азыр кайра келем десең дагы, келбейсиң, токтоп тур, мен келатам», — дедим. Москвага өтүп, анан Кытайга бардым. Кытайга киргенден кийин эшиктер жабылды. Анан эмне болду? Ал жакта возможность болду. Элдер, Европадагылар маска издеди дагы, Кытайдан бүт баягы пандемиянын эмелери. Кудай жалгап, ошол жерде менин партнерим чалып, бирден маска сатпайлы чет өлкө андай деп, ошентип бизнеске баштап кеттик. Ошентип анан чоң объемдорго өттүк, эме болду. Ошентип анан бизнес башталды, акча. Анан ошо чоң акча сизге мындай жан дүйнөңүзгө ырахаттуу эле отурдубу же кыйналдыңызбы ал акча менен? Мындай нерсе да, балким, менин эмоциональный счетума караганда келинчегимдики жогорураак. Мен, мисалы, коучинг мындай да ресурс. Кудай сиздин каалаган нерсеңизди жаныңызга жөнөтүп коет, ошончолук жакын. Мисалы, мен уже коуч катары уже эме кылып, бир миллиардерлердин арасына киргим келди да. Миллиардым жок, бирок не важно, ошолорду бир көрөйүн, кантип чай ичет экен миллиард киши же кантип сүйлөйт экен. Ошентип атсам, кийин ой келди: менин келинчегимде миллиарддар бар да ал мээсинде. Ал мындай временный эмес экен да, ал бүтпөйт да, нары жагында бар экен да. Анан ойлодум: значит, менин кругум уже үйдө экен депчи. Аны просто угам уже, мурда укпайт элем да, эмнеге энди ушундай болмок беле. Азыр угам: мен ошончо акча алып келип берем дейм. Ал эми үйдө отурат, эми ага жолдош алып келиш керек да, туурабы? Ошо менин азыр эркектерге айткан бир жакшы советим бар да, муну аябай жакшы угуп алсаңыздар. Ошо эркектер чоң нерсени каалабайт да, мындай каалайм деп атат, моундай амбициозный, андай эмес. Бир аз байыгандан кийин уже токтоп калат да. Ошого алардын кылганы: келинчегин эмне кааласа, баарын жазып алсын, кызы эмне кааласа, баарын жазып алсын, аял кишилер, апасы эмне кааласа, баарын жазып алсын. Анын задачасы просто ошолорду галочка койгон. Кыдыргысы келсе кыдырсын, үй алам десе, үй алып берсин, мындай кыла берсин. Аягында эмне болот? Ал эркек ошол даражага жетет. Шуба сураган аялдар жаман көрбөй эле, энеңди тим эле сүйүнгүлө. Мындай да, жакшы караңыз, мындай эркектер өздөрү да билет. Мисалы, костюм менен жүрө берет, мындай рациональный ойлонот, чоң акчаларды эме. Мен студент болуп жүргөндө акча топтой албайт элем да. Үйлөнгөндөн кийин топтодум. Ал да эмне үчүн топтодум? Келинчегимдин айынан топтодум да. Ошого эркектерге чоң совет: кызыңыздын, мисалы, кыздар чоңоюп калган, эмне каалайсың, кандай мечтаң бар деп туруп, баарын жазып алыңыздар. Келинчегиңизди жазып алыңыздар, апаңызды жазып алыңыздар, аял киши жакындарыңызды жазып алыңыздар. Просто ошону аткарыңыздар, бүттү. Ошондо байыйсыз, успешный болосуз, баардык нерсе болот. Аябай оңой нерсе. Сиздин неме, техникаңыз мындай экен да. Элдер техникасы мындай го: бир нерсеге, мисалы үчүн, килейген үй алгың келди, ошол үйгө кантип жетиш керектерин, жолдорун жазып чык, анан майда чүйдө дейт го. А сиз болсо кандай жеткениң сага эмне кереги, көр результатты деле ойлой бер, а калганы кудайга тапшырып койсоң, өзү жеткирет деген тема экен э. Туура, бирок элдер бул туура эмес деп айтышат, баардыгы айтышат. Булар билгени бар. Мен анда суроо берейин сиздерге: баардыгы ушинтип ойлогон, план кылып, мындай кылып жетсеңиздер, проблема жок, жетиңиздер. Бирок жеткениңизде сиз жазган кичине нерсеге жеттиңиздер да. Чоң нерсени план кыла албайсыз, анткени чөнтөгүңүздө жок. А байларды сураңыз, тобокелчи байлар менен сүйлөшөм да, алар билбей ушул нерсени кылат. Алар, конечно, каалайт, кантип билбей. Мисалы, жаман окуган балага эч ким кийлигишпейт, ал өзү отурат бир, анан каалаганын жазып коет мисалычы. А отличниктер эмне кылат? Жок, андай болбойт, мектеп эмне деп үйрөттү? План кылышың керек, мындай кылышың керек, тигиндей кылышың керек, конкретный болуш керек сыяктуучу. Мен тапканым биринчи, мен да ушуларды үйрөнгөнмүн да, бирок андан күчтүү экен бул. Ошого, конечно, баягы бизнес кылышым керек, бизнес кереги жок сага. Бизнес кылып, акча таап эмне кылышың керек? Үй алышың. Сен үй деп жазып кое бер, аны бизнестен береби, тияктан береби. Мындайча айтканда, биз мынтип ойлойбуз да: акчам жок деп кылып атпайбызбы. Мындайча айтканда, акчага такап атабыз. Чынында акчага такалбайт бир нерсе. Акчага такалабы же башка нерсеге такалабы? Кудайга такалат. Акчага такалган уже, мындайча айтканда, бир аз ширк болуп калат. Мындайча айтканда, акча эмне? Кагаз да, туурабы? Ал жерде күмөн. Анда айтып атат, кудай айтат: сен акчага эме кылсаң, пожалуйста, акчадан сурап ал деп атат. Акчаңыз жок, акча бере албай атат. Ошого Сонун айттың. Максатты койгондон кийин болду, кантип болоорун унутпайсыз. Эгер вдруг тагдырда сизге ошол акча менен бериле турган болсо, тагдырда ошол жол, анда сизге сөзсүз акча келет. Эгер акча менен болбой, башка нерсени берип атса, ага ачык болушуңуз керек. Акча жок да, аны каалабайм. Каалабай калганыңыз үчүн кудай бербейт. Анткени аятта жазат: каала, берейин, берейин. Анан каала эмес, сиз каала, берейин деп атасыз. А эгер сизге акча десе, акча жок да, каалап атам, акча жок да, уже сомнение келип атпайбы, кантип дегендечи. А сомнение — бул күмөн, бул дагы закон. Бир хадисте айтылат: мен пендемдин күмөнүндөмүн. Ал деген сөз, мисалы, биз максатыңыз барбы? Чоң максат айтыңыз, күмөн санаган максатыңыз барбы? Ошо мен, мисалы үчүн, мен бизнес же Назира Глейген чоң акчанын ээси болот десем, күмөн санайм да. Чоң акча канча дейм, бир любой акча. Миллиард доллар. Миллиард доллар. Сиз миллиард долларды каалаганда, күмөн санасаңыз, мынтип айтып атасыз Кудайга: «Кудай, сен мага миллиард доллар бере албайсың», — деп атасыз. Кудай айтат: «Алың жок андай». Алың жок деп атат, ооба. Хаша деп коелу мындай айтканда, ооба. Анан Кудай айтат: «Айтбекова Назира, сен муну ааламдарды жараткан менмин, микро, макро, сен миллиарддар эми эчтеке эмес да Кудай үчүн, туурабы? Сен ойлоп атасыңбы, мен сага бере албайм деп?» Анан күмөнүңүз менен «ооба» деп атасыз. Үч жолу айткандан кийин анда Кудай айтат: «Пусть сен ойлогондой болсун», — дейт. Кудай ошондой закон коюп койду. А ошон үчүн күмөн санагандардын башына ошо келет. Не из за того, что Кудай берген жок, из за того, что ал Кудайга күмөн, Кудайдын кудуретин күмөн санап атат да. Ох, сонун айттыңыз, аябай кирди ушул сөз. Кирдиби? Эми эмне кылыш керек дебейсизби? Күмөн чыкпаш үчүн «кантип» деген суроону сиз жооп бербейсиз. Сиздин жооп беретиңиз: эмне каалап атасыз? Миллиард доллар. Доллар беле, сом беле? Миллиард доллар, доллар. Сиз туура айтасыз, миллиард кылыңыз, анткени уже триллионго чыгып атабыз дүйнө, туурабы? Кыргыздан эмнеге миллиард чыкпасын? Айтбекова миллиардер, аябай жакшы болот. Жакшы болот. Ошого чыгыңыз. Анан экинчи: эмне үчүн миллиард каалайсыз? Ага жообуңуз жок болсо, эмоция жок, каалоо жок болуп калат. Аны да табыңыз. Эмне үчүн дегендерге макул, сонун. Ооба, азыр миллиардка таптыңыз. Эмнеге миллиард каалайсыз? Ооба, мен немелерин Барбы? Айта бериңиз, ооба. Мындай айтканда, биринчи эмне? Караңыздар, баарыңыздарга өтө маалым нерсе: каалаган максаттарыңыздар зат атоочу болуш керек. Зат атооч. Зат атоочу, этиш эмес, түшүнүктүүбү? Туура. Азыркы бүт көбүнчө максаттарыбыз эмне болот? Машина алам — этиш, үй курам — этиш, кыдырам — этиш. Бул этиштерди кыласыздар, Кудай и так эле берип атат, бирок результат жок, анткени бул туура эмес этиш. Тагдырдын этиши башка болушу мүмкүн. И ал этиш келип атат сизге, бирок результат жок. Эми этиштерди унутабыз. Кантип барабыз? Кудайга таштайбыз. А бизге эмне каалайм, эмне үчүн? Бүттү. Эки эле суроого адам жооп берет. Кантипке жоопту мынтип эле бересиз. Баарыңыздарга өтө күчтүү техника. «Кантип миллиардер болосуз?» — деп мен сизден сурасам, сиз мынтип айтасыз: «Максат Муктаров, мен билбейм, бирок ошол болот, ошону каалайм, ошого ишенем». Төрт сүйлөм. «Мен билбейм, бирок ошол болот, ошону каалайм, ошого ишенем». Төрт сүйлөм. Ошондо ачык болосуз, уже Кудайга таштайсыз. Сиз айтып атасыз мага: «Кантип, каяктан чыкты, сен дүйнөлүк коуч болосуң?» — деди. Мен билбейм, бирок ошол болот, ошону каалайм, ошого ишенем. Мен Кудайга дүйнөлүк коуч болом деп кабыл кылып, өзүм каалап айттым, решение бердим, ошол болуп атат. Кыргызстанда эмнеге таанылып кеттим, сиз кантип ойлойсуз? Значит, максатым бар экен. Эртең бүрсү күнү башка өлкөлөрдө чыкканымда, англисче жасап атканымда Инстаграмда, сиз эстеп, дагы интервьюга чыгарасыз. At that time we're gonna talk in English and coaching in the world, right? That's what I'm talking about. Ошол сыяктуу болуп, ушул бул «мен билбейм», түшүндүңүзбү? «Мен билбейм» десем, уже Кудай мага жол көрсөтүп атат, ачык болуп атам. «Мен билем» десем, монтип кылам, пландар мындай деп атпайсызбы? Кудайдын ишине кийлигишип атасыз, тагдырга кийлигишип атасыз. Анан өзүңүзгө таштап коет. Аны менен болбойт. Адам кантип билет? «Кантип» деген суроо — кыялды өлтүрүүчү суроо, опасный суроо. Анан ойлодум: эмнеге «кантип» деген? Анда Кудай жаратты да бул суроону, туурабы? Ал ойлосом, «кантип» деген өткөн чакка берилет экен биз үчүн. «Кантип бияка келдиңиз?» — айтып бересиз. Же физикалык закондорго айтылат экен. Мисалы, музду кандай кыласыз десе, кантип кыласыз десем, эме, сууну коем морозилкага, муз болот, туурабы? А келечек, буну уже билбейбиз. «Кантип» дегенге жооп бербейт да келечекке. Ооба, келечекте кантип билесиз? Сиз айтасыз мындай, мындай. Адамдын сөзү болбойт да, Кудайдын сөзү болуп, Кудайдыкын да билбейбиз. Ошон үчүн «билбейм» деп айтыш керек. Ичир калып болду. Эми мындай суроо: эң биринчи ошо силерге тренингке келгенде, ушул баламды кантип өстүрөм, анан эмне кылам деген моундай суроолор менен келгем да. Анан сиз деген анын сабагына, анан окубай атат, анан мен минтип атам, тинтип атам, силер урушуп койгонсуз да, ага эмне кийлигишип атасың жашоосуна депчи. Ошентип айттым, кечиресиз, урушпай эле. Жок, эми мындай жакшы ниетте да айткансыз да. Искренне айтыптым да, жүрөккө тийиптир. Аябай деп, ал орус тилинде сүйлөп атат, мен аны кантип кыргыз кылам десем, эми ага ыңгайлуу болот, сиз эмне кийлигишип атасың дегендей айткансыз да. Ошондагычы ушул эки сөз аябай мээме тереңине орноп калып, анан баламды Кудайга тапшырып коюп, эми Кудайдын карамагында, өзү туура жолдо болот деп мындай ниет кылып. Ниет кылып кылдым. Азыр чын эле сабагына такыр кийлигишпей койгондо, ал өзү түшүндү анын жоопкерчилигинде экенин и жанталашып өзүнүн. Келечектеги кесибине ылайыктуу сабактарды гана окуп атат да. Анан ошол учурда сиз айткансыз да: «Мен балдарымды мектептен алып салдым, анткени алар робот кылып чоңойтуп салат, бир эрежеге тыгып салат», — дегенсиз да. И эмне болду ошол жака? Ал жакта жаңы тапкан үчүн аябай эмоционально жогору болчумун. Андан кийин азыр андай кыла албадым. Аны кылыш үчүн балким күчүм жетпедир. Бирок эгер күчүм жетсе, мен действительно алам дагы, ошолор эмне кылса, жөн эле мугалимдерге берип, ошондой кылам. Бирок азыр дагы эле кытайлардын мектебине барып атат. Ал жерде эми кытайчасы жакшы болуп атат. Бирок андан сырткары үйдө ата эне катары алардын түшүнгөн, алар менен көп сүйлөшөм, аларга коучинг кылам. Мисалычы, чоң кызыма ошентип, жок дегенде мектепте баягы бир шаблонго киргизип атса, үйгө келгенде ал шаблонду сындырганга аракет кылып атам. Мен азыркы эмем ушул эле. А мындай балдар менен эсептешүү, балдардын оюн тыңдоо деген нерселер бизде жокко эсе да. Кыргыздар сындырып туруп, анан «мен айткандай кыласың» дейт го. Жана айттыңыз го, 12 жаштан кийин дегенде ошо. Мындайча, 12 жашка чейин бала атасынан, апасынан сурап иш кылат көбүнчө, ага көнүп калган. Биринчи ал сурайт. Мисалы, кызым келет дагы: «Ата, суу ичсем болобу?» — дейт. Суу биякта турат. «Иче бер, башың иштебейби?» — деп адамдар айтып атпайбы. Жок, Кудай ага аны берген жок, выбор кылганды, өзүм кылам дегенди берген жок Кудай. Ошондуктан сизге оңой тарбияласын деп, укпай койсо, кыйналасыз сиз дагы, психолог эмес. Ошентип 12 жашка чейин бала ата энесинен сурап үйрөндү. 12 жашка келгенде балага биринчи жолу сознание кирет. Биринчи сознание дегенде баягы чечим чыгаруу: мен мынаны каалап атам, өзүм решение чыгарам. Решение чыгаруу механизм келет. Мындайча айтканда, ак караны үйрөнө баштайт. Аны мен каяктан билдим? Мисалы, динде айтылат го, күнөө балага 12 жашта келет деп атпайбы. Эми условно 10 жаш, 11, ушундай. 12 жашта эмнеге күнөө келип атат? Анткени Кудай ага ошону берди, ак караны же мен мындай кылам деп өзү билип кылып атат, уже ал сознание бар. Ошо келгенде бизде подростковый возраст деген конфликт башталат. Аны биз түшүнбөйбүз. Аны Кудай берди ал балага, өзүнүн жашоосун алып кетсин деп. А биз көнүп калганбыз 12 жашка чейин муну кыл, тигини кыл деп. Анан дальше улантып кеткенде 18, 20, 25 жашка чейин ата энеси ушундай айтып бергенде, баягы баланын эмеси, эмне эле, чечим чыгаруу механизми өспөй калды, өнүкпөй калды. Ошентип бизнеске баштай албай атат. Мен бизнеске 35 жашта баштап атам, ойлосоңуз. Анткени ал нерсең эми синдром отличника, элдери баягы эме айткан үчүн. Ошону эмне кылыш керек эми? Балаңыз 12 жашка чыккандан кийин болду, аны чоң киши катары карайсыз. Бир пикири болсо, бир вкусу болсо, ага макул деп. Азыр менин кызым 12 жашка чыкты. Азыр биз аны муну кыл, тигини кыл дей албайбыз, дебейбиз да. Анын пикири мындай кылабыз: эгер биздин каалаганыбызды кыла турган болсо, анда уговаривать этебиз да, мындай мындай кылбайлыбы депчи. Анын мындай чоң кишидей сүйлөшөбүз да, ошондо өөрчүйт. Мен ушуну байкадым: балам спортко бер, спортко бар деп, өлө спорттун түрлөрүн баарын кылдырсам, «Спортко баргың келип атабы, бар өзүң мына», — деди. Аябай «Менин жашоомо эмнеге кийлигишип атасың?» — деди эле. Анан мен «Эмнеге таң калып атасың?» — деди. Анан ойлонуп калдым да, эмнеге таң калып атам мен деп. Туура. Мындайча айтканда, караңыздар, мисалы, биз жашоого машыктыруу деп атпайбызбы. Бир кайсы университетте окудуңуз? Ататүрктө жанагы. Ататүрктө окусаңыз, ал жерде сизди кантип бактылуу жашаш керек, кантип акча табыш керек, кантип бала тарбиялаш керек деген техникалар үйрөтөбү? Жок. Мындай формальный образованияда бул жок, только кесип үйрөтөт, туурабы? Бир кесибиңиз бар, болду. Ал жерде сиз кесип эле үйрөтөт. Мындай сиз дүйнөгө кесип үйрөткөнүңүз жетет, сиздин өзүңүз жашооңуз не важно. Анда сиз акыл бар, эме бар, уже биз түшүнүшүңүз керек да. Түшүнгөндөн кийин мындай дүйнөнү карайсыз. Анан элдер как будто бирөөнүн жашоосун жашап аткандай эле болуп атат да, масса ошондой эмеспи? Ооба. Эмнеге үй керек, машина керек, ошого киргизип койгон. Тем более акча таба албайм деген киргизип койгон. Бул уже бул жактагы программа. Сиз Америкага барсаңыз да, ушинтип эле жашай бересиз. Анткени мен өзүм бардым, американецтер жакшы эле кийинет, мен үйгө жаман кийинип, көчөгө жансанып чыгам да, хотя Америкада жашап атам. Значит, мен биякта программаланган, любой жака барсам, ушинтип жашай берем, өзгөрбөйт. Оңой нерсе. Сизди монтип түрмөгө камап кереги жок. Башыңызга кичинеңизде программа киргизип койсо, ошентип жашай бересиз. Жана сиз англис тилин билесиз, немис тилин. Of course, ja, klar. Ja, сонун. Анан түрк тилин билесиз? Tabii ki. Анан кытай тилин билесиз? 好是的。 Дагы эмне, кайсы тилдерди билесиз? Орусча билем. Кыргызча, орусча, ошондо алты тил. Алты. Эми баягы түркмөн, азербайжан кылсаңыз, көбөйүп кетет да казактар. Эми алты тил деп кое бер. Эми тактана сүйлөгөнүбүз алты, э? Өзбекче билем деп кое. Өзбекче да билесиз да? Эми түшүнөм, мындай сүйлөшө алам да бир аз. Эми булар түрк тилдүү болгон үчүн, түрк тилдүү ичинде үч тилди билсеңиз, анда бүт татар, бүт баарын түшүнөбүз. Анан бул тил билүү силерге кандай жардам кылды? Биринчи, мен ушунча тилди үйрөнөм деп жөн эле мектептен, эмеден эле университетке кирем, ошентип эле үйрөнүп алыпмын да. Шарттар бар да, өтүшүң керек экзаменде. Кийин ушунча тил билип, бекер эле жүрүп, андан көрө бизнес кылып алып, баштан нааразы болуп жүрдүм, ыраазычылыкты билбей жүргөндөчү. Азыр карасам, ошол тилдерим жакшы болду, анткени Австриядан бир клиент бар эле, англисче билбейт экен да. Ошо билген немисчемди кыйналып сүйлөп, зато заказды алдым да. 300 000 доллар, мисалычы, 600 000 доллар заказдарды алдым. Ошо тилим мындай ошол жерде жардам берет, анткени мисалы мындай да, бирөөнүн тилин билсеңиз, ал жерде доверие пайда болот. Мен сиз менен азыр ушинтип жакшы сүйлөшсөм, сиздин доверияңыз балким жакшы болбойт, анткени мен америкалыктар катары кыргызча сүйлөп жатам. Мындай адамга эме берет да. Орусчаны без акцент сүйлөсөңүз, алар өздөрүн жакын көрөт. Англисчени американский произношение, алар өздөрүнө жакшы көрөт. Мен ушинтип жашадым да. Америкада досум бар эле, мынтип прикол айтып коеюн. Отурабыз, эки кыргызбыз американецтерге. Жанагы досум өзүнүн акценти менен, мындай айтканда, broken English менен анекдот айтты, эч ким күлбөй койду. Анан ал айтты: "I'm sorry, I speak British English, кечиресиңер, мен британский сүйлөдүм эле, түшүнбөй калдыңар", — десе, алар ха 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 деп күлдү да. Биз айтат, биз британский түшүнөбүз, сеники кыргыз английский экен да. Ошого бизде бар го, британский акцент менен сүйлөйм, андай туура эмес. Ал британский акцент вообще башкача. Ошо тил билген ошентип жардам берет дүйнөдө, жакындык болот, клиентке жакын болосуз. Анан барган жерде даже мен англисче жакшы сүйлөгөн үчүн орустар, немистер уважать этип калат, кытайлар. Силер ушул тилдерди, алты тилде, мисалы үчүн, тренингке өтүү максатыңыз туратпы? Меники азыр кыргызча, анан экинчиси англисче. Эки эле тил. Анткени англисчеде аудитория көп, дүйнөгө чыгайын десем, англисче. Кытайда жашап атасыз да, эмне үчүн Кытай өнүгүп атыптыр? Анан эмне сыры бар экен кытайлардын мындай байып атканы, өнүгүп атканы? Бул система, определенный система болуш керек, чтобы өнүгүү үчүн. Анткени өнүгүү бир бирден өнүгүү болбойт да, мындай бир жакшы түшүнүк болот, ооба. Мисалы, кичинекей нерселер бар: American Dream, американский мечта. Уже адамдар полностью управлять этет. Мечта десе, любой адам бай боло алат деген понятие бар. Американский мечта. Ошо кыргыз дагы барса, ал жерде бай болот деп, ошого кирип кетет да, кыргыздар да байып атат, мисалы үчүн, ошондой система. А кытайдыкы, биринчиден, эл көп, экинчиден, закон өзгөрдү, ВТОго кирди. ВТОго кирди деген уже башкаларга товар сата алат, алар чыгара алат. Ошонун баары дүйнө көчүп барды, Made in China пайда болду. Анан ал жерде масса көп. Анан кытайлардын бир жагы аябай иштемчил кишилер, калк. Эмгекчил. Эмгекчил. Анан как будто бир жерим шыбап атат, как будто артынан ит куугандай. Менин үйүмдүн жанында стройка болуп атат да, монтип басышып атат да, анткени конкуренция көп, укмуштуунун укмуштуусу бар да. Ошон үчүн ал жагынан бар, система бар. Анан дүйнөдөгү адамдарга ошо арзан нерсе болуш үчүн Кытайга кирди. Алар аябай опыт тапты, ушунчалык опыт тапты. Азыр Кытайда опыт аябай көп болгон үчүн немистердин, француз, баардык күчтүү өлкөлөрдүн опыту ошол жакта бар, заводдору бар. Шынжыңда отурасыз, мынунча бир эме чыгарам дейсиз, соседтердин заводдорунан алып эле упаковка кылып чыгарып коесуз. Менин продукциям да чыгып атат, любой оңой нерсе да, уже заводдун баары даяр. А мындай Кытайга барып келгендер тамагынан кыйналдык дейт го. Анан жылан пылан, бака сака жеп атасыңарбы деген дейт. Кызыгып атам бир суроого. Ал жерде бир Ланчжоу деген шаар бар, ошонун Ланчжоу ламиен деп коет, Ланчжоу лапша по-ланчжоуски деген бар. Алар мусулмандар, Кытайдын бүт жеринде бар. Алар эми таза, арзан деп чыгарат, эчтеке таппасак, ошону жейбиз. А так бизде турецкий ресторандар бар. Гуанчжоу эме шаар да, арабтардыкы бар, анан Средний Азияныкы бар, уйгурлардыкы бар. Ошолордун рестораны болгон үчүн, кудайга шүгүр, бизде тамактан кыйынчылык жок. Анан мындай Кыргызстанга биротоло көчүп келүү, ушул жакта өнүктүрүү деген мындай бир нерсе жокпу же Кытайда эле калып, анан өнүктүрөсүзбү? Менде ушул түшүнүк туура эмес деп билем. Как будто Кытайга, Кыргызстанга келбесең, өнүктүрө албайсың дейт. Мен аябай, азыр Кыргызстанды ким өнүктүрүп атат, билесизби? Ошо Россиядагылар акча жиберип атат эмеде. Биз, Кыргызстандын сыртында жашаган кыргыздар, Кыргызстанды маркетинг кылып атабыз. Россия кантип кыргыздарды тааныды? Ошентип тааныды да. Ошого эч кандай баягындай келип өнүктүр, келсем, мени эч ким укпай атат да. Ким угуп атат? Психологияны билиш керек. Мен каяктан белгилүү болуп атам? Чет өлкөдө, туурабы? Биякта коуч болсом, өзүң эмнеге жеттиң деп атат, туурабы? Азыр өзүң эмнеге жеттиң деп атпайт, анткени мен Кытайда ушундай объемдун ичиндемин, товарооборот аябай чоң. Ал жердеги опытым, бул жерде канчалык бай болсоң деле, мындай кичинесиң да. Менин партнерим бар, мындай Кыргызстан кичинекей эле да, биздин Гуанчжоудо 20 миллион. Биз 7 миллион какой-то районубуз да. Бияктагы заказдар, объемдор аябай кичине. Аны көрүшүңүз керек да. Анан дүйнө менен, анан кийин Кыргызстан келип кантип көрөм аны? Кыргызстанда бир чоң бизнесмендин объему ушу Кыргызстанчалык. Макул, Россияга сатсын да. А Кытайда жүрсөңүз, объем, Америка менен Кытайдын арасында объем көрсөңүз, оозуңуз ачылат. Биз жөн эле отуруп ойлосоңуз, миллион тестке жиберип атабыз, мындай контейнер, контейнер. Өзүбүз көрбөйбүз, бирок система иштейт. Бир жолу барып көрүп коелу дедик, мындай контейнерлер кетип атат да. А так биякта бизде Экзелде эле 100 миллион түштү, 500 миллион деп атат. Өзүм объемду көрбөйм да. Мен просто мындай ак бизнес кылайын да, ак көйнөктүү бизнес депчи, баягы Дордойдо көтөрүп товар сатпайчы. Кудай ошону насип кылды. Азыр мына эмеден эле келет заказ, ошону алам, жиберем, 100 000 доллар которот, ушу сыяктуу да. Ах, сонун болуп атат. Анан, байке, немени айтыңызчы, азыркы тапта тренер, тренинг, коучтар, аны мунулар өлө эле көбөйүп кетти да. Анан элдер болсо: «Тигини деле уктук, муну деле уктук, башыбыз чирип кетти». Анан элдин баары эле акылдуу, акыл үйрөтүп калышты, ушу инфо цыгандар тажатышты деген нерсе, кайра отрицательный бир нерсе пайда боло баштады да. Негизи ушу тренингтерге баруу, тренер, коучтарды угуу эмне жардам берет адамдарга? Биринчиден, мындай: мен коуч болгондо мен ичимден кааладым. Эл каалайбы, каалабайбы, мен өзүм кылып кетип атам. Жаман көргөндөр, тааныбагандар, билбегендер бар. Мындайча айтканда, сизге айтайын, өзүн өнүктүргөндөр көп эмес да, аз. Анткени масса жөн эле жашайт да. Анан жөнөкөй масса, алар түшүнбөйт. Мисалычы, түшүнбөгөндө ал мындай маанилүү нерсени түшүнбөй калат да. Еще айтып атпаймынбы, программа баштаган, жакырчылык эме мышление кирген. Анда алардан өтүш бир аз, көрүп түшүнүш бир аз кыйын, жөнөкөй адамга бир аз кыйын. Ошон үчүн аны наалыбай, ошол тренингден бир аз нерсе колдонсо, уже көтөрүлө баштайт. Анткени аны эч ким үйүнө келип алып кетпейт. Мисалы, айтып атат да: «Сен өзүң эмнеге жеттиң?» Как будто мен жетип, сенин үйүңө келип, алып кетип көтөрүшүм керек экен. Мен андай убактым жок. Мен өзүм ишим менен кетип атам, мен өсүп кетип атам. Кошулсаңыздар, чогуу кетебиз, кошулбасаңыздар, мен кыла албайм дагы. Анткени өзүңүз каалабай атасыз. Сиз тренерлердин үйрөткөн нерселерин мектепте ала албайсыз, университетте жок. Формальный образованияда буну үйрөтпөйт. Формальный образование, жакшы түшүнүшүңүз керек, кесипти үйрөтөт. Тем более кесипти туура эмес тандап алсаңыз, еще хуже. Эмне дейсиз? Диплом алдыңыз, ушунун үзүнүн көрөйүн деп, жакпаган, аз акчага иштеп жүрөсүз, эл эмне дейт деп. Сиз, мисалы, университетти системага кирбей, мектепте окубай калгандарда башкача ой жүгүртүү болот. Ошолор өзгөчө, ошолор байып атабы азыр, ошолор завод куруп атабы? Двоечник, троечниктердин баары байытты. Ушинтип атсам, эмнеге дагы эле түшүнбөй атасыз? Эмнеге кайра эле жакшы окутабыз, жакшы диплом, красный диплом деп атабыз? Эгер ошол болсо дагы, башкача кылыш керек уже. Сенин красный дипломуң маанилүү эмес, кесипти окусаң маанилүү. Сен балаңа биринчи өзүң үйрөн бизнес кылганды, балаңа үйрөт. Балаңа үйрөтпөсөң, уурдаганды үйрөтөсүң дегендей айттык го. Ошол балаңызды жакшы көрөсүзбү? Ооба да. Анда сиз бизнести үйрөнүңүз, акча кантип алып үйрөнүңүз. Мен ошол убакта коучинг болуп жүргөндө акчам көп жок эле. Эми 10 000 долларга иштейм айына, 5000 доллар. Бирок моундай заңгыраган акча, Майбахка акчам жетпейт эле. Кийин мен өзүмө суроо бердим дагы: ушунча жакшы окудум, чет өлкөдө окудум, дипломум бар американский, бирок акчам жок. Уже бул жерде бир ошибка бар, бир туура эмес нерсе кетип. Анан буну таштадым. Отличник эмесмин, бирөө жаман көрсө көрсүн, акчам барбы, жокпу. Анан биринчи класска отурдум, акча табуу боюнча 2 кошуп 2 4 дегенди калькулятор колдоно баштадым, суммаларды эсептей баштадым. Бирок биринчи класска акча табуу менен отурасыз, бирок бир жыл күтпөйсүз да экинчи класска өтүш үчүн. Бир жумада өтүп кетиши мүмкүн, бир айда ошондой. Ошого баарыңыздар акча табууну үйрөнүңүздөр. Ал деген сөз чогуу чыгып бизнес кылам, андай эмес. Бирки кызматыңыз бар, туурабы? Азыркы сиздики какой-то бизнес, буну масштабирование кыласыз. Мисалычы, өзүңүздүн эле ишиңизди кыласыз. Эгер вдруг башка нерсе керек болсо, анда Кудай аны итеге эле жиберет. Сиз айтпайсыз: «Бизнесин кылам да, мен кантип кылам?» Сиз кылбайсыз, сизге бир партнер керек. Сиз ага аябай чоң салым кыласыз, ал да сизге чоң салым кылат. Ошондой бирөө бар. Же бизнес кылам дегендер бир бизнес, кайсы бизнес кызыкса, ошол компанияга кирип иштейт. Уборщица болобу, жөнөкөй жумушчу болобу, бирок мындай карайт дагы, эмне кылат? Ошол жердин системаны изучать этет. Жөн эле айлыгын алып үйгө кетип калбайт. Каяктан товар келип атат, каяка сатылып атат, канча киши иштейт, кантип система курулган, менеджер ким, астында канча кишини иштетет, ошону изучать этип чыгат дагы, анан чыгып алып туруп ошону эле коет. Оңой, анткени көрүп үйрөндү. Сонун. Бүт бизнесменди карасаңыз, бирөөнүн колунда иштеген да, ошол ишти кылып кеткен. Любой бизнесменден сураңыз, бирөөнүн колунда иштеген, ошол ишти кылып кеткен да. Мисалы үчүнчү, элдерчи бирөөдөн сабак үйрөнгөнү баратат, анан алар элдиге, мисалы үчүн, ал эч кимге эч нерсеге жетпесе, мындай фидбеги жок болсо, анда аябай элдер нааразы болот экен да: «Бул мени эмне кылып ыйратып окутат?» — депчи. «Сен эмнеге жеттиң, айланайын, өзүң?» деген. Ошол кишилер жоготот, анткени адамга байлап атат да. Ал жерде Кудай жиберип атат ага, аны адамдан көрүп атат да. Адам моундай крутой адамга байласа, өлдү анда, ал адам отдача бере албайт. Сиз ал жерде эмнеге жеттиң, андай эмес, сизге Кудай ошону менен кандай информация жиберип атат, аласыз ошону. Мен азыр айтып атам, мен Максат Мухтаровдон эмес, просто мен каалап атам мировой коуч болом деп. Кудай ошону тигилер менен байланыштырып атат. Даже мен айтам, монтип мен кыргызга салым кошуп атам, мындай кошуп атам деп элдер сүйлөп атпайбы. Чынында ичине карасаңыз, андай эмес. Ал эмне деп атат? Мага ушундай бирөөлөр мактасын, мен известный болоюн, бир какой-то өзүнүн эгоистичный бир каалоосун эме кылып атат. Менин да өзүмдүн каалоомду просто Кудай берген үчүн, алар себеп болгон үчүн, Кудайдан келди деп ошондой отношение кылып атат. Ошого ар бир адам жашоондо бирдемке болсо, өзү менен связанный болгондо гана кыймылдайт же коркот, же ыйлайт. Мен дайыма айткам да, Чубак ажы Раматылы өтүп кетти, баарыбыз ыйладык. Ал жерде жакшы байкаңыз, ыйлаган кишилер, эме кылган кишилер мындай ичин караса, уже бизге жалпак тил менен айтып бере турган илимдүү адам жок деп, мен өнүкпөй калам деп, ошонун айынан ыйлап атат. Искренний караса, ошондой болот. А так биз уважать этебиз, ошондой кылабыз, элдин тили боюнча ошондой. Бирок адам ичине чындык туура да, туурабы? Чындыкты билиш керек да. Значит, ар бир адам өзүнүн ичиндегини ойлойт. Ар ким өзүн ойлойт туруп. И так эле өзүн ойлош керек, анткени башкаларды эмнеге ойлойсуз сиз? Эгер тигини карасаң, тиги мындай болуп кетти ал деген сөз, Кудай аларды карай албай атат деп атасыз. Аны мен карашым керек как будто. Ошого азыр мен бомждарга дагы ичим ачышпайт, бирөө банкрот болсо да ичим ачышпайт, анткени анын Кудай менен арасында алыш берешеси бар, мен кийлигишпейм. Эмнеге кийиктей сонун айттыңыз, жакты, жакты. Чындап мен да ушундай болуп калдым да. Адамдардын мындай мурун баарына боорум ооруп, ага ыйлап, буга ыйлай берчүмүн. Азыр жараткан менен эсептешип атыптыр деп коем, и все. Бүттү, жакшы. Мен буну каяктан үйрөндүм? Германиядан клиентибиз 200 000 доллар, 200 000 евро жоготту, эми убыток болду, банкрот болду. Биз 30 000 доллар ошол эле эмелерде. Анан ага аябай ичим ачты да. 200 000 евро, анан 30 000 евро, ойлоңуз, кимдики кимге ичиң ачты? 200 000. Кийин аябай бир ой келди да. Мындайча айтканда, Кудай берип турат да утур информациялардычы, мындай адам кааласа, мындай оюна келет деген сөзчү. Карасам, анын 2 миллиондук евролук үйү бар, ал 200 000 жоготот. Ал убакта менин үйүм да жок эле. Кимге ичи ачышат? Ага. Анан экинчиси, ал 200 000 жоготот, 200 000 евро. Кудай менен ал бирдемке каалаган үчүн ошону жоготуп, кайра берет да. Кийин ал киши менен 30 миллиондук оборот кылдык евролук. Аябай эме, ал 200 000 уже чепуха болуп калды. Сааты 100 000 евро, 150 миңге чыкты. Машина бар 300 000 евролук. Ошон үчүн эч качан башка бирөө эме кылса, ичиңиз ачышпасын. Бирок кантип иш кылабыз, кимге жардам беребиз дегенде, буквально кечээ бир кайырчы ушундай келип калды. Анан Кудай жиберди да. Мындайча айтканда, совпадениялар келет. Значит, мен ошол кайырчыга жардам берем. Наркы кайырчыга Кудай башка бирөөнү организовать этип койгон. Мындай организацияда проблема жок ошо. Жакты, агай. Анан мындай, баягы адам байыганда эле кийимине, анан крутой машине, крутой үй, анан мындай мындай дей берет, дей беребиз го. Ошол крутой, сапаттуу кийим, кымбат кийинген, кымбат саат тагынган, кымбат телефон көтөргөн, кымбат машина айдаган туура эле нерсеби? Менин ичимде «Эмне кыласың ошентип?» дей берет да. Ал биринчи мындай, Элон Маскты кара, Безосту кара, эме, жөнөкөй кийинип атып атпайбы. Ошо жөнөкөй кийинип атат го. Ал натуральный нерсе, ал андан өттү. Сиз азыр миллион доллар тапкыча антип ойлобоңуз, анткени сиздер элдер басып коет жөнүнө. Эл эмнени менен түшүнөт? Жөнөкөй адам психологияны билишиңиз керек. Сиз эгер солидный кийинбесеңиз, эме кылбасаңыз, эл үчүн кылбайсыз, бирок сиз бизнес кылып атасыз да, эл менен сүйлөшүп атасыз да. А бизнесиңиз, анын психологиясын билбесеңиз, мисалы, жаман кийинип алдыңыз, «Эй, кыргыздар, мындай жөнөкөй эме кылгыла», канчалаган нерв коротосуз. Ал психология, ал адам, андай адам түшүнбөйт аны. Ал эмнеден түшүнсө, ошону кыласыз. Мисалы айтайын, жөнөкөй эле, мен ошол 5 жыл мурда бияктан Кытайга кетип атканда, могу Манас аэропортунда эле баягы аягында печать коет го билетке, ошол эже урушуп атат да: «Бияка алып кел, эмне кылып атасың тияка?» — деп кыйкырып сүйлөп атат. Ошол эже мындай «Билетиңизди берип коесузбу?» деп уважительный сүйлөп, печать коюп өткөрдү. Анан аларга эмнеге кыйкырдым, мага эмнеге кыйкырбады, жакшы сүйлөдү деп мындай карасам, солидный кийинип алыпмын. Сиз ал эже менен нервиңизди коргогон кереги жок, жакшы кийинип алыңыз, бүттү. Көп нерсени чечип коесуз. Аны дагы окутуп, аны күчүңүз жетпейт. Анан мындай нерсе бар да, мен техника айтып кетейин, өзүбүздүн тапкан техника. Мен ойлогон: кудай бар, мен бар, сен бар деген техника бар. Кудай бар деген, кудайдын кылган ишине кийлигишпейсиз. Неге пандемия болду, мындай болду, кудайдын иши. Болгон нерсени кабыл кыласыз, анан энергияңызды коротпойсуз. Коротсоңуз, ал жөн эле кетет, пустая кетет да, мындай айткандачы. Ушуну кабыл кылсаңыз, кудай сизге жакшы болгонун кабыл кыласыз. Экинчиси, сен бар деген бар, сиздин тагдырыңыз бар, туурабы? Мындай кылыңыз, Айтбекова, деп мен айтканымды айтып кыйналып атам, ал иш болбойт. Кудай бияка парда кылып койгон. Анткени мен айтканымды кылып сиз кылсаңыз, жаман болсо, тагдырга таш ыргытасыз. Кудай айтат: Айтбекова өзү кааламайынча бул нерсе болбойт. Ошого мен да сизге настаивать этпейм дагы, убакыт эми энергиямды коротпойм. Анан мен бар деген бар. Мен бар деген, бул менин жашоом. Балам мага керек, келинчегим мага керек, Кыргызстан мага керек, дүйнө мага керекпи? Значит, жоопкерчилик өзүм алам. Мисалы, курсагым ачса, курсагым жоопкерчилик алам. Өзүм тамак жасап алсам дагы, келинчегиме бирдемке кылсам, ал мага тамак жасап берип атпайбы, ошол жоопкерчиликти алам. А так жоопкерчилик албайбыз го азыр. Сен эмнеге андай кылдың, сен ушундай кылышың керек. Бул сенин жашооң, жашооңду жашашың керек, кылдыртканды үйрөнүшүң керек. Мисалы, ошон үчүн бул дүйнөдө мага эч ким бир нерсе кылып берген милдеттүү эмес деп, мажбур эмес деп алсаңыз, күчтөнөсүз. Ох, тексин болду, аябай сонун болду, майдай жакты, майдай сиңди тим эле. Чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мен да аябай кубанычтамын. Ооба, дагы тим эле отургузуп алып, эзип, Максат байкенин ичиндеги болгон билимин соргум келип атат. Бирок ар бир билимди эмгеги бар жана акысы бар дегендей, агайдын дагы өзүнүн онлайн сабактары бар экен. Эгер кааласаңыздар, өзүнө байланышып, анан онлайн сабактар жөнүндө дагы терең алып, ошол жактан үйрөнсөңүздөр болот. Биз мындай гана учкай сонун кептерди кылдык. Келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Аябай ошо Кыргызстандын, кыргыздардын өнүгүшүнө салым кошуп атканыңыз бул сонун нерсе. Биз бул жакта максатташпыз, тилектешпиз. Биздин команда да ошону көздөп атат. Анан биздин тилегибизге бүгүн дагы тилек коштуңуз деп. Чоң рахмат, абдан кубанычтамын. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүнкү биздин маегибиз сизге дагы майдай жакты деп ойлойм. Сөзсүз комментарийде өз пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта, аман туруңуздар.